түштүк магистральдан Жибек жолу проспектисине чейинки аралыкта унаалардын агымы көп. Кечкисин тыгын да пайда болот. Ошондуктан экинчи баскычта Сары Тилке, Байтик Баатыр, Абдрахманов көчөлөрүндө пайда болду. Коомдук транспорт үчүн жол тилкеси чийилгенине аз гана убакыт болсо да, айдоочулар бардык талапты сактап каттап жатат. Учурда Сары Тилке, Байтик Баатыр көчөсү кесилишкен Акымбаев көчөсүнөн Бөкөнбаевке чейинки аралыкта чийилди. Бул 6 чакырым түзөт. Анда 100'den aşık жол белгилери да орнотулду. Жакынкы күндөрү Бөкөнбаев көчөсүнөн Жибек жолуна чейин, мындан чыгары Токомбаевтен Сүйөркулов көчөсүнө чейинки бөлүгүндө да Сары Тилке пайда болот. 5-14 жол белгиси бул коомдук автотранспорт жүрүүчү тилке деген, андан чыгары 3-1 деген бул жактан жүрүү болбойт деген кызыл кирпич деп коюшат бизде жалпак тилде. Андан чыгары бул убактысы. Бул тилкеде кайсы убакытта жөнөкөй автотранспорт жүрө алат деген бул таңкы 7'den кечки 9'га чейин тилке иштейт. Андан чыгары кечки 9'dan таңкы 7'ге чейин бүткүл жол жүргүнчүлөрү жүрө берсе болот деген белги. Милициянын кайгыл кызматы айдоочуларга алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Бирок эрежени бузуп Сары Тилкеге же жолдун четине унаасын токтотуп, болбосо ошол тилкеден айдасак кайгыл кызматы тиешелүү чараларды көрөт. Сразу протокол түшпөгөнгө да биз аракет кылабыз. Анткени адам баласы айдоочуларды көнүш керек. 1-2-3 күн анткени кээ биркилер бүт эле интернет баракчаларды карай бербейт. Суранып кетет элек көп айдоочулардан ошо сары полосун айдабагыла и ошол оң тарапка машиналарды чыштап кетпесин. Азыркы учурда эгер чыштап кетсе, ар бир айдоочу биздин кызматкерлер тарабынан ошол машиналар жүктөтүлүп эвакуатор менен айып кургоо коюлат. Сентябрь айында коомдук транспорт үчүн өзүнчө тилке түштүк магистраль көчөсүндө пайда болгон. Бул түштүк магистральдын Жетигаш Кайба көчөсүнөн Байтик Баатырга чейинки аралыгы. Мындай аракеттер жөө жүргүнчүлөрдүн ыңгайлуулугуна көрүлгөн шарт. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.